Асанбек Стамов «Кышында чардаган бакалар» же «Кызыл гүл баяны». Баса, мен аңгемемдин негизги нугунан чыгып кеттим окшойт. Ошентип кыш айы ичинде бул жолу да казак-орустардын кошуну Алтайды көздөй чабуулга келет. Алтайды толук багындыруу максаты менен орустар Бий суусу менен Катын дарыянын кошулган куймасында чеп салмакчы болгон аракетине Төлөстөрдүн бийи Мандыраак уулу Айдар экөө катуу каршылык кылып, баскынчылардын максаты ишке ашпай, өктөө сарта берет. Эми бул жолу казак-орус кошунун баштаган Петро Сабан тоо ашып отуруп көлгө жетсе, алкак тоо койнуна жайгашкан жарыктык көл тоңбогон бойдон жаткан чак экен. Ошентип Төлөс көлдүн боюнда казак-орус кошунуна каршы Мандыраак Бий уулу Айдар экөө айыгышкан урушту баштайт. Майдандагы төөлөшүү бир нече күнгө созулат, бирок зам биреги бар. Тез атар мылтыкчан орустардын үстөмдүгүнө туруштук бере албаган Төлөс чоролору мурдатан даярдап койгон кайыктар аркылуу көлдү сүзүп качып өтмөкчү болгондо Мандыраак Бий уулу экөө баш болуп туткундалат. Көл үстүндөгү кайыкчан качкындардын артынан куугун түшүп, анын үстүнө начар кайыктар көл үстүндөгү боронго туруштук бере албай, жоокерлердин көбү чөгүп өлөт да, аман калгандар орус бийлигин таанып, көптөгөн киш, булгун, карсак, кундуз сыяктуу баалуу аң терилеринен жыл сайын салык берип турууга милдеттенишет. Касам ичкен Мандыраак Бий менен уулу Айдар экөөнө азаттык берилет. Айта берсе, андан кийин деле Төлөстөрдүн орустарга каршы айыгышкан согушу токтобой, Том, Обь жана Енисей дарыяларынан Алтайга чейинки уюмдашкан калк дагы көп жылга чейин орус бийлигине караманча баш ийип бербей, качып кирип согуш уланган дейт. Чыдамы кеткен казак-орустар акыркы калк башкарган ата-бала Мандыраак менен Айдарды туткунга алган соң Орусиянын түпкүрүнө алып кетишип, чокунууга мажбур этишкен дешчү. Калган каткан Төлөстөрдү жунган ойроттор кырып жоюп кул кылат да, ички биримдигин ыдыратып, таптакыр баш көтөртпөй салат. Ошондо Төлөстөрдүн акыркы эгелеринин бири Көкө Бий эл-журтун Сибирь Алтайдан алып чыгып кетүүгө аргасыз болот. Төлөстөрдүн бир дары казак элин жамынып казакка сиңсе, бир дары атактуу Каркыра келген аркылуу Ала тоого ойт да, Анжиян арканы мекендеп, Ысык көл менен чүйдөн турук алышат. Түн бакырдыкы дегендей, чыдай тургула досторум, аңгеменин кызык жерине эми келдим, деп Кадыржан кичине тыным алгандай арактан жутту да аңгемесин андан ары улады. Ошол түнү тепкедей кызаруу тайдын Санжыра тарыхы мен үчүн чаржайыт, ары узак, кызыксыздай сезилгени менен, ал өзү ушунчалык чындыгы айкын, таасын тарых экендигин мен Томск шаарындагы архивден Сибирь летописин окуй үйрөнгөндө гана таң бердим. Көрсө, бүтүндөй калктын тагдырын, тилегин таш каптырган азаптуу тарых гана көпчүлүктүн эси күөнүнөн эч качан өчпөй калат турбайбы? Көкө Бийдин жетеги менен ала тоолук кандаштардын караан тутуп, көчүп чыккан Төлөстөрдүн ичинде бүтүндөй Сибирь Алтайга таанымал, касиеттүү улук шаман Иткулактын тукумдары биздин ата-бабабыз Темене Коо да бар экен, деп сөзүн улады Арутай. Темене Коонун урпактары Каркыра менен Кегенди мекендеп жүрүшүп, анан чүйгө ойт. Ал кезде деле Анжиян арка тараптагы Ала тоонун коюн колтугун бүтүндөй жунгар ойрот калмактары басып алып, Саңгыргыздын айласы куруп турган чак тура. Баса, Сибирь Алтайдан качып чыккан Иткулак шамандын өзүнчө санжырасы бар. Эми мен ошого токтолоюн. Чулумкашканын урпактарынын бири Гүлчечек калмактан чыккан Цезен деген Каражаактын сулуулугу теңдешсиз чөбөрөсүнө үйлөнөт. Заманында Цезен өзү кара кылды как жарган калыс, керек жерде тилинен бал да тамган, уу да тамган сөзмөр, туюктан жол тапкан, акылы тунук, айламалы күчтүү, ойлогон эле эл камы болгондуктан ал өзү адам аттуунун баары Теңирдин кулу деп түшүнүп, жоолашкан калмак кыргызды бири-бирине тукуруп өчтүрүп атканын ордуна эки тарапты акыл менен жайкап, кан төгүлчү
курулай кыргынды капилеттен токтотуп, жоолошкандардын ортосуна данекер болгон үчүн эл оозунда анын ысымы сыймык менен ыйык катары айтылып кетиптир. Акыры кыргыз-казак ичинде анын ысымы лакап катары чечен атыгат. Өчөгүшкөн кыргыз калмак чоң топто же чуулганда кызыл чеке болуп турганда чечен келип бүтпөгөн чырды, ырбаган доону бир заматта тындырган, эл журтту жайкаган. Ошондуктан кылычынан кан тамган баатырды, тилинен бал тамган чечен жеңиптир деген төлөс макалы бекеринен чыккан эмес. Гүлчечекке тийген чечен акылмандын урпагы калмак кыздын сулуулугу айда жок, аялзатынан өзгөчө жаралгандыктан ага Айбилек деген ысым беришиптир кыргыздар. Айбилек энебиз кош бойлуу кезинде Чулум тоосунун этегиндеги Кыргыз көр деген мазарга сөөгү коюлган чулум кашканын арбагына сыйынганы келишип түнөп калышат. Ошол түнү Гүлчечекке асмандан теңир аян берип, келинчеги эркек бала төрөрүн, баладан касиеттүү шаман чыгаарын кабарлайт. Жаңы төрөлгөн эркек баланын атын Суук көздү жазгырыш үчүн ырымдап ит кулак коюшат. Бала эс тарткан соң анын атын Ногой деп которушат. Көрсө, Ногой деген ат деле калмак тилинде ит дегенди билдирчү экен. Бирок эр жеткенден кийин деле шаман баланын ит кулак аты ал өлөр өлгөнчө өчпөй. Аянда кабарлагандай, ит кулак бабабыз калмак-кыргыз арасындагы таанымал улук шаман болуп чыга келет. Ал көк менен сүйлөшүп, көрүстөнгө түнөй, көрүнгөн оору сыркоолорду эмдеп домдоп, элге келаткан кырсыкты алдын ала айтып, ал тургай малдын ылаңына чейин айыктырып, айта берсе не бир ыйык касиеттери түгөнбөйт дешчү. Ит кулак шаман кесир сүйлөп, кесир иш жасаганды өлөрчө жек көрчү экен. Акты төкпө, шамалды сөкпө, тузга, сууга сийип, отко түкүрбө, адал малыңды сабап, ага кол көтөрбө деп үйрөткөн. Таза мүлжүлгөн койдун аппак далысын тиктей келечекти айткан. Көк менен сүйлөшүп, көрүстөндөгү арбакты ыйык тутуп, өлгөн адамдын сөөгүн көмбөгөн калмактарды акыры бир күн теңирдин каарына кабылат капырлар деп жаман көргөн. Мал сойгон чулум кашканын тукумдарына каржиликти ыйык туткула деп үйрөтүп, аны таза мүлжүгөндөн кийин керегенин башына ийилдирип койчу дейт. Көрсө, анын өзүнчө ыйык сыры болуптур. Ошондон улам чулум кашкан тукумдары кара малын түн ичинде лайым күзөтпөптүр. Төлөс санжырасында мындай бир окуя бар. Айчечектин Канай деген бир уулунун сыртта жайылып жүргөн кара малына ал түндө каракчылар катылган дешет. Келсе эле жылкы четинде укурукжан, коодой жигиттер жүрөт. Уурулар тие албай кайра кетишет. Башка түнү кайра келсе деле баягы иш. Мал четинде укурукжан жигиттер. Мал ала албай айласы кеткен калмактар таң калышат да, эмне деген жорук? Бу Канай бийде мынча сакчы жок эле, түн ичинде булар кайдан чыкты? Ошол бойдон калмактар Канай бийдин үйүнө келип түшүп калышат. Канай бий аларды беймал тосуп алып, бээ союп сыйлайт да таруу бозого карк тойгузат. Ушунчалык бейгам, ак бейил бийдин жоругуна таң калган калмактар мал тийгени келген уурулар элек деп чынын айтышып сыр сурайт. Анда Канай тигине менин сыйкырчы жигиттерим деп керегеде илинген каржиликти көрсөтсө, калмактар ишенбей коюшат. Чынында касиеттүү каржиликтер түн ичинде жигит болуп, Канайдын кара малын күзөтчү экен. Айта берсе, азыркы ала толук кыргыздардын ата салты, адаты, ырым-жырымы бүт бойдон Сибирь менен Алтайдан чыккан. Келиндери улууга жүгүнүп, кайната кайненени баш кылып, улуу кичүүнү тергегени, отко киргизүү, оюн шоок баары Алтайдан чыккан. Айта берсе, андай санжыргалуу, кадимдүү адаттар түгөнбөйт. Өзгөчө кеселдеген адамдарды эмдеп айыктырууда төлөстөрдүн алдына эч ким чыккан эмес. Биздин шамандар жылан менен кара куртка чактыргандарды караандай кара суу менен эле төкүрүп отуруп, ууну жандырып салышат. Ал тургай ооз башын жеген кара жаманы бир заматта эмдеп, кара басып төрөй албай жаткан аялды аман-эсен төрөтөт. Бадикти эмдейт. Ит кулактын тукумдары темене коо менен чүйгө келип,
Калмактар менен аралаш жашап калышкандан тартып, биздин шамандарды кыргыз туугандары Дубана же Бакшы дешчү турбайбы? Ошол Сибир Алтайдан көчүп качып чыккан эл темене коо көз ачыктык кылып, калмак калкынын тагдырын алдын ала айтып салат. Силер ата-бабаларыңардын ыйык сөөгүн жерге бербей, ит кушка жем кыла, талаага сүйрөп салганыңар үчүн эле Теңир алдында чоң күнөө кылдыңар. Теңир силерди эч убакта кечирбейт. Акыры бир күн тукум курут болосуңар, деп ала тоону беттеп чыгат да Саңгыргызга кошулуп, ак динди тутам деп касам ичиптир. Мусулманчылыкты Алладан түшкөн ак дин деп түшүнүптүр ал. Акыры анжыян аркадагы ала тоолук кыргыздардын келечеги кең. Алар акыры Саңгыргыз аталып, өзүнчө өлкө болот деп көз ачыктык кылган дешчү. Болжолдоп айтканда, биздин шаман ата-бабаларыбыз касиеттүү кең чүйгө мындан 300 жылча мурда 18-кылымдын кылды аягында ооп келишип, мына ушул теменеде туруп калышат. Темене ал кезде жуңгар калмактарынын ала тоодогу мураскору Маркашканын байтактысы окшойт. Темене бабабыз даарат алып, мусулманчылыкты туттум дегени менен, сыягы көбүнесе шаман бойдон кала берсе керек. Анын үстүнө ала тоолук кыргыздар деле ошол кезде шаман көз ачыктарга көбүрөөк ишенишкендей. 90го чыгып каза болор алдында шаман бабабыз Маркашка Контайчиге Саңгыргыз жерин таштап, Жунгарияга тезирээк кет. Болбосо эли журтуң апаат болуп, өзүң баш болуп бүтүндөй кырыласыңар. Жакында Кыбыладан узун ак жылан учуп келип, сенин өргөңдү көзөп өтөт. Ошондон кийин калмак кыргын башталат. Бир эле жыл ичинде нечен түмөндөгөн калмак тайпаларынын тыйпылы чыгат. Эл журтуң тегиз курут болот. Теңир силердин кесир жоругуңарды эч кечирбейт, десе, манчыркаган Маркашка аны тээп жиберген дейт. Өлдүң Маркашка, деп шаман ата өкүрүп чыгат анын үйүнөн. Айткандай эле ошол 1745-жылы Кыбыла жактан шуулдаган ак жылан учуп келип, Маркашканын боз үйүн көзөп өткөндө, калмак жайсаңдын үрөйү учуп, боом ашып качмакчы болгондо, солтолордун бийи Жамансарт баш болуп, Ныша Баатыр жана кушчу Ер Солтонойлор артынан куугун түшөт. Сокулук суусунун боюнан Маркашканын көчүнө жетип уруш башталарда, Маркашка Жамансарт бийден көчүмдү алып, көл аркылуу Жунгарияга ашып кетейин, тийбе мага, деп жалынса болбой, кара келте мылтыгынан Эр Солтоной ок чыгарат да, Маркашканын жамбашына ок жаңылып, ал аттан кулап түшөт. Ошондо Эр Солтоной анын жанына барып, жатасыңбы Маркашка? Алың кандай Маркашка? Деп табаласа Маркашка, жатпаганда не кылам? Сен атып салсаң жамбашка, деп туруп бериптир. Эр Солтоной анын башын кесип алып, калмак жоо туш келди качкан турбайбы? Арутай аңгемесинин ушул жерине келгенде, мен кызыл шарапты шишесинин жарымына чейин түгөтүп койгон болчумун. Күчтүү шарап башымды айлантып, кыздын тизесин кучактай, башымды көтөрүп, анын алкымынан сыладым. Алкымынан шимире өптүм эле. Арутай мен али аңгемемдин аягына чыга элекмин деп секиди. Мен ага жомогуңду айта бер, дегендей чалкаман түшүп, башымды кайранын тизесине койдум. Кыз аңгемени улады. Биздин тукум шаман бабаларыбыздын салты боюнча бала бакырасына кызылдан кийгизгенди жакшы көрүшөт. Өзгөчө балдарынын мүчөл жылы келген сайын үстүнөн кызыл көйнөк түшүрбөйт. Кызыл көйнөк балдарды ар баледен сактап, кесир жорукка бардыртпайт дешип ырым кылышат турган. Мынабу мен кийип келген кызыл манат көйнөктүн касиети ал тургай сыйкыр күчү. Айтымдарга караганда көйнөк ошол түпкү чоң энебиз Иткулак шамандын энеси Айбилектен калган имиш. Муну биздин үйдө куттай сактап, сандык түбүнө катып, күн ысый жай келгенде ар дайым жайып, кургатып турушат. Касиеттүү бул көйнөктү мага чейин канча кыз кийбеди дейсиң? Көйнөктү кийип чыкканда менин көккө учуп чыккым келип, тим эле канат бүткөнсүп калам да, түн ичинде төшөккө жатып көзүмдү жумсам эле, жаным денемен учуп чыккандай, асманда айлан көчөк болуп, көпөлөкчө учуп жүрө берем. Кааласам эле көз ачып жумгандын ортосунда аскалуу тоонун чокусунда боло калам.
Аппак мөңгүлүү таза кар асканы тоңдурган темир аяз да мени үшүтпөйт. Төбөмдө жаркыраган таза жылдыздар. Ай алам алаканга салгандай, мен өзүмдү бул дүйнөнүн ээси сыяктуу сезем. Кала берсе ошо мүнөттө теңир менен сүйлөшүп жаткандай жарпым жазылат. Өпкөм көп, бактыма тунам. Мындай жыргал дагы узакка созулса экен деп тилейм. Көзүмдү жумуп, кааласам Алтай тоонун үстүнөн учуп, Төлөс көлдү да көрө алам. Теңир адам баласын жаратканда кереметти келишкен Алтай тоолорун өзүнө менчиктеп алып, аны эс алчу жайына айлантып алганда. Сиз байке мен көргөндүн бирин да көрө элексиз. Эгерде Алтайды бир көрсөңүз эле, анын табиятына суктануудан эч качан тажабайт элеңиз. Мен ойлойм, эгерде бейиш деген бар болсо, ал жердин эле үстүндө, тоолордун койнунда. Көк кашка булагы ташыган, карагай чери ажайып, булбулу таңшыган бейиш тоо койнунда гана болор. Тоодон ашкан керемет тоолордун гана арасында деген макал чын. Билгиңиз келсе, мен Алтай тоолорун, Сибирдин карагай черлүү дарыяларын 1000 жолу барып көрдүм. Ал тургай Чулум тоосунун этегинде, Чулум кашканын бейитинде да болгом. Ишенбей жатасыңбы, байке? Айтканымдын баары чын. Кыз толкунданып, буулугуп сүйлөп жатканда, мен ширин кызыл винодон ууртап коюп, «Баса, мен дагы Чулум кашканын тукумунамын, урум Дөөлөс», дедим эле кыз мени таң калгандай тиктеп алып, «Айтканың чын болсо, аны азыр эле текшеребиз», деп жылаң аяктана коюп, кызыл кымкап көйнөгүн чече салып мага далысын көрсөттү. Сол далысында бармак басымдай кал бар экен. Ошондой эле жүгөрүдөй кара кал беш манжасынын жакын бутунун үстүндө да бар болуп чыкты. «Эми өз бутуңду көрсөтчү», деп менин көйнөгүмдү түрүп, далымды карай баштаганда, чын эле мен апкарып калдым. Капырай десе, менин да сол далымда бармак басымдай кал бар болчу. Бутумдун үстүндөгү Арутайдыкындай жүгөрүдөй кара калга мурда эч маани бербептирмин. Экөөбүз түбү келип кандаш экенбиз. Чын эле сен дагы касиеттүү Чулум кашканын тукумунан турбайсыңбы? Деп дал болуп отуруп калганда мен аптыктым. Анда эле экөөбүз бир тууган болуп чыктыкпы? Кыз кебелген жок. Коркпо. Тукум сүрүштүрсөк, экөөбүз бери болгондо 10 атадан барып кошулабыз. Дөөлөстөрдүн салты боюнча 7 ата өтмөйүнчө кыз алышпайт. Демек экөөбүз баш кошуп, эрди катын болсок жараша берет, деп жооткотту да кайра кейип алды. Сизди ушунчалык сүйгөнүмдүн саатынан кесир жорукка барып койдум да. Биздин салтта кыз бала нике түнгө чейин эркекке этегин ачтырчу эмес эле. Мен дагы ушул саатта гана кызды чындап аяп алдым. Ал тургай нээси болсо да ага акыры жүрүп үйлөнөрмүн деп өзүмдү жооткоттум. Анан бир туруп кыз «Үшүй баштадым, кел от жагалы», деди да менден жооп күтпөстөн тура калып тегеректен термечик чогулта баштады. Мен өзүм ошол кезде шишедеги винону түгөтүп койгон элем. Шараптын деминен уламбы, уйкум келип, өпкөм көп ысып чыктым. Бир маалда кыз биз жөлөнүп отурган аска таштын түбүнө от жага баштады. Кургак термечик отун алоолонто күйүп чыкканда, Арутай от үстүнө улам отундан ыргытып коюп, анын табына жылынды да, колун жалынга кактамак тургай, ичине сойлотуп ийгенде мен таң калып, башымды көтөргөн бойдон «Колуң күйөт» деп кыйкырып жибердим. Кыз колун жалындын ичинен тартып алып, «Карачы» дегендей алаканы менен жаагымды сыласа, колу күймөк тургай, кала берсе муздак бойдон экен. Мен таң калдым. Ал эмес ишенген жокмун. Кыз кебелбестен менин мойнума аппак билегин оролто сыга кучактап, ууртуман ысык өптү да «Байке, сизди жанымдай көрөм», деп тура калып оштонду. Анан кайра «Тамаша көрсөтөйүн, коркпойсузбу?» деп оттуу тегерени акырын бийлеп келип, ийиктей чимирилди. Капырай. Кыздын бийи мен мурун көргөн бийлердин бирине да окшобойт. Ал бий вальска да окшош эмес эле. Таң калыштуу жери кыздын таманы кара жерге такыр тийбей, абаны жиреп каалгый басып жүргөндөй, кээде кудум учуп жүргөн көпөлөктү элестетип, бирде ийнелик сыяктуу абада дирилдеп асылып калат. Анан алоолонгон кызыл жалынга аралашып, от менен от болуп кошулуп кетти. Кыздын тирүү кейпин көрүп турбасаң,
аны кудум эле жалбырттап күйүп жаткан от деп ойлосо болор эле. Мына тамаша. Анын тикесинен тик тура калып башты чулгуй, кадимки куюндай жалын арасында чимириле жалбырттап бийлеп жүрөт. Кызыл көйнөк жалын менен кошо айкалышып, мен өзүм не бир керемет сыйкырды көрүп турган көзүмө ишенбейин десем, жалын арасынан башын чыгара коюп мага күлүп коет. Кызыл көйнөк жалын менен кошо өрттөнүп жатат дейин десем, ал өзү темирден жаралгандай күйө турган түрү жок. Бул саатта менин бет алдымда кыз эмес эле бир сыйкырчы бале тургандай жүрөгүм опколжуй, бирок андан көзүмдү такыр албадым. Канчалык ишенбейин десем, бет алдымдагы жалынга аралашкан бий чындык экенинде күнөөм жок эле. Жалын арасында сыйкырчы кыз кумары жазыла, көзгө илинбей, бирде көпөлөк болуп, кайра ийнелик же оттун ичинде калкылдай кыймылсыз тура калып, ошол замат кайра эле куюндай чимирилип кетет. Арутайдын бийи табияттын ал абалын туурап жатканы менен ал адам кейпинен да чыккан жок. Нечен миң жылдап атам замандан бери келаткан касиеттүү шаман бий ушул экенин түшүнүп, илгери түндүккө жете так түйүлө бийлеген бакчыларды көргөнбүз деген ата-эненин сөздөрүнө мен бүгүн ишендим. А балким бул кыз чын эле акыркы шамандын калдыгыдыр. Сыйкырга алдырган мен акыры көзүмдү жумбай чалкаман кеткенде, кыз кызыл жалындан үзүлүп түшкөндөй шалак эте менин боорумду кучактай жыгылды. Тердеп, ысып, чарчап калгандай көрүнсө да, дене бою мурдагыдай, кадимки адам бойдон эле. Корккон жоксуңбу? Дейт, менин көкүрөгүмдү тыткылап, ысык денесинен мага жалын чачып. Каным кайнап, жүрөгүм күйүп кетти да, сыйкырчы экенине карабай, кызды жылаңачтап жибердим. Көптөн кийин көзүмдү ачсам, көгүш тарткан таң супа салып келатыптыр. Туш-туштан куштар сайрай. Арутайым менин белимди бек кучактаган бойдон уктап жатат. Ушунчалык бир ажайып бактылуу жүз, кызыл көйнөк жарашкан сыйкырдуу сулп дене. Менин ойгонгонумду сезген Арутай чочуган чымчыкча тырс этип ордунан ыргып турду да, таап өчүп бараткан оттун тегерегиндеги термечиктерди чогултуп алып, оттон алыс жыйып коюп: "Бул түнү экөөбүздүн каны жаныбыз бирикти, байке. Мындан ары сиз эч убакта менсиз бактылуу болбойсуз. Мен дагы сизден бөлөк эрге ылайым тийбейм. Күтүп жүрө берем. Билгиңиз келсе, тагдырыңыз болом. Мен сизди мындан ары коргойм, колдойм. Өзүмөн бөлөк кызга үйлөнтүрбөйм дагы. Кааласаң, каалабасаң да ар качан өзүң менен биргемин. Өзгөчө сиздин ар мүчөл жылда такай жолугуп турабыз. Шаман атай ит кулактын каарына калып, теңир жазалап койбосо эле болду. Ошондо деле менден кутула албайсыз. 2 мүчөлүңдө келбесеңиз, 3 мүчөлдө сөзсүз жолугалы", деп мени менен коштошпой кырашкан бойдон чуркап кетти. Карасам, көпөлөктөй каалгып баратат кайран кызыл көйнөк кызыл гүлүм. Кудум эле учуп бараткан кызыл көпөлөк. Мен дагы кыз кетип бараткан тараптан көзүмдү тартып алып, негедир барчу жеримен кечигип жаткан жолоочудай белдин тумшугуна жеткенче чуркап барсам, өзүнчө бир түзөңчө жерде орустардын мүрзөканасы бар экен. Кандайдыр чоочуп кетип, денем жыйрылды да четке буйтай, төмөн ойдуңдагы Каралжын кыштактагы досум Асылдын үйүн көздөй бет алдым. Досумдун үйүндө бир суткача бейкапар уктаптырмын. Эртеси Асыл мени Фрунзедеги чоң кызматта иштеген агасы Медердин машинесине салып ийди. Кызык жери, мен ошол бойдон Мариямды эстемек тургай, капарыма да албай, жүрөктөгү махабат деген ыйык дарттан караманча арылдым. Ал гана эмес, кызыл көйнөк сыйкыры күч Арутайды да көпкө чейин эстебептирмин. Ал жылы майда мен Москвадагы окууга өтө албай, заводко кирип иштедим. Акыры улуу шаардагы жашоо тиричиликти үйрөнүп, 2 жыл өткөндө гана Кудайдын буйругубу, айтор этнографиялык архив институтунда окуп калдым. Эл журтка келбей, дагы бир 7 жылча ара-чолодо жан багыш үчүн иштей коюп, жеке тирилик менен алек болуп жүрүп, Арутайды эстеген жок элем. Ошол 7 жыл ичинде жаным жай алган жок. Азыр ойлосом, өзүмдү аябагандай максатчыл, эмгекчил окшойм. Иштеп акча таап, оокат кылуудан башка тереңирээк билим алуу да керек эле. Ал үчүн көп окуп, билимге умтулуудан башка
шарты келген сайын Томск шаарынан тартып Чыгыш Сибирь, Алтайга чейин такай каттап, археологиялык экспедицияларга дагы далай ирет катыштым. Нечен айлап Томскидеги архивди каздым. Бир кезде Арутай айткан шамани дининин табиятын иликтеп, Сибирь Алтайда жашаган азыркы жергиликтүү элдердин Төлөс, Мундус, Какас, Карагас, Шор, Качылар жана казакпыз деп жазылып кеткен наймандардын тегин, тилин, үрп-адатын, динин, ырым-жырымын, ичкен тамак ашы, кийген кийим-кечесине чейин изилдөө менен бирге макал лакаптарын чогулттум да азыркы ала толук кыргыздар менен Сибирь Алтай элдеринин түп тамыры бир экенине көзүм жетти. Азыркы элибиздин үрп-адаты менен салт-санаасында негизинен алардыкынан айырма жок экен. Болгону гана алтайлыктар ак дин деп атаган мусулманчылык кыргыз элинин лексикалык тил байлыгын арттырып гана тим болбостон, кыргыз элин коом болуудан өйдө көтөрүп, алардын бирдиктүү улут болушуна чоң өбөлгө түзгөнүн байкадым. Эң эле таң калыштуу жагдай, ошол түнкү 16 жашар Азезил кыз айтып берген Төлөстөрдүн Санжыра тарыхы Томск шаарындагы архивди талдай келгенде таразага салгандай төп келгени укмуш жорук эле. Биринчи жолу Томск шаарын негиздөөгө казак-орус Гаврилий Рухсатты бүтүндөй кыргыздардын ажосу Тоён бийден алыптыр. Тоён бийден кийин эл башкарган Абак, Бакай, Үзөкөй, Канай, Бытый, Ногой, Көкө, Мамен, Накай, Багыш, Алтургай, Иткулак мерген, Айчечек, Гүлчечек, Мандрак, Айдар деген атактуу кашкалардын ысымдарын таап чыктым. Деги эле Сибирь Алтайдын эң алгачкы уруусун түзгөн байыркы Төлөс каңгы элдерин бириктире, өзүнчө өлкө түзүп, кайра өздөрү кыргыздын курамына кирип жашаган миңжылдык тарыхы да ошол жакта экен. Сибирь архивинде сакталып калган жана азыркы Төлөс элинин өзүндө айтылчу макал лакаптарды жазып алып, салыштырып көрсөм, азыркы кыргыз тилинде толук колдонулары маалым болду. Би билгенди кул билет, айтайын десе эрки жок. Акылдуу карыя, аккан дарыя. Карынын сакалына караба, айткан макалына кара. Кырга тигилген үй желдики, баска тигилген үй селдики деген сыяктуу макал лакаптар аркылуу Төлөстөрдүн тили илгертен эле түрк тилинин катмарына жатаарын аныкташыптыр орус окумуштуулары. Үрп-адаты, тили, айткан макал лакаптары боюнча Шор эли менен алтайлык Төлөстөр бүгүн да кыргыздан анча көп айырмасы жок. Шорлор тайыста болсо суум бар, жапыста болсо тоом бар деп каниет кылышса, алтайлык Төлөстөр күнүмдүк турмушунда эри өлгөн катын менен катын өлгөн киши баш кошсо, күндүзү экөө, түн ичинде төртөө болуп уктайт деген акылман сөз туюнтмасын таптым. Буларды келтирип жаткан себебим, досторум Сибирь Алтай архивинин негизинде азыркы Төлөс тилин изилдеп жазган мен дипломдук ишимди илимий совет дароо эле кандидаттык диссертация катары кабыл алышып, мени институтта мугалим кылып алып калышкан. Дагы 7 жылча Сибирь этнографиясы менен Алтай тарыхынын негизинде мен докторлук диссертация коргоп, профессорлукка көтөрүлдүм. Ошентип менин илимий иштердеги мансаби ийгилигим жакшы жүрсө, жекече турмушум оңолгон жок. Анткени 3 мүчөлүмө чейин ошол кызыл көйнөк Азезилдин саатынан мен кыз сүйүп, үй бүлө кура албадым. Баса, дагы да болсо эскертип коеюн. Баягы түнкү жолугушуудан кийин Арутай экөөбүз бир да жолу бет келип көрүшө элек болчубуз. Ошого жараша мен жеке турмушумда аялга ашык болуу деген ыйык сезимди караманча унутуп да койгом. Көрүшпөгөнүбүзгө карабастан Арутайдын кызганчаак рухунун айынан үйлөнүү дегенди таптакыр эстен да чыгарып койгом. Аял затына карата убактылуу эркектик кумарлануунун жолу башка дечи. Ара чолодо ургачылар менен дем суутуга окшогон байланыштарды эске албаганда, алды баш кошолук деген ыйык сөздү мен ургачыга сунуш кылгандан коркуп калгам. Эми ошонун жөн жайын түшүндүрөйүн. Институтту бүтөр жылы өзүмдөн 2 курс төмөн окуган Люда деген орус кыз экөөбүз ынак болуп кеттик. Бою менден саал узунураак, мойну койгон, оозу оймоктой деп айтаарлык, кашы коюу, ак саргыл, сулууча келген кыз эле.
Экөөбүз кинотеатрлап дайыма чогуу жүрөбүз. Ал мени көбүн эсе өзү издеп таап алат. Айтор билишимче кыз мени аябай жактыра турган. Бул жолу кыз үйүнө ээрчитип барып, атасы экөөбүздү тааныштырды. Полковник чини бар, аскер адамы, аялы менен ажырашып кеткенби, неси болсо да 3 бөлмө үйдө кызы экөө эле жашайт экен. Тааныштык. Полковник курортко жөнөп калыптыр. Тамак ичип бет маңдай отурганыбызда 1 айга чейин келбей турганын айтып, "Сенин жигитчилигиңе ишенем, кызымды капа кылба" дегендей оюн кыска билдирди да жалгыз кыз үчүн гана жашап жүргөнүн, кокус анын тагдырына доо кетсе, эч нерседен аянбай турганын эскертти. Мен полковниктин оюн толук түшүндүм да кыз намысына кыл жугузбай турганымды айтып, жигиттик сөзүмдү бердим. Анан ал ордунан туруп баратып, эгерде экөөбүздүн көңүлүбүз жарашып, үйлөнө турган болсок, каршы эместигин билдирди. Кыясы кыз аркылуу мен жөнүндө эң жакшы пикирде жүргөн окшойт. Люданын атасын поездге салып жиберип, үйүнө келгенибизде түн кирип калган. Мен жалгыз корком деп, Люда мени жатаканага жиберген жок. Кайрадан столго тамак аш толду. Музыка ойноп жатат. Кыз экөөбүз бийлеп жүрүп өбүшө кеттик. Бул өбүшүү мурдакыдан бөлөк, дене кумарын көксөтө мени азапка салып жиберди. Каным кайнаган мен полковниктин сөзүн эстей койдум да кызды кучагыман чыгарып ийип, диванга барып отура калдым. Кыз менин абалымды түшүндү. Өзү да сезимге алдырып койгону көрүнүп турат. Көздөрү кылгырып, ыйлачуудай жалбара, анан жүрөк сыры төгүлүп, айтымында мени жанындай көрүп сүйөрүн жашырган жок. Мен Люданын пикири боюнча башка студенттерге таптакыр окшобой, өтө эле токтоо, эркек катары таза, ургачы намысын жогору туткан жигит имишмин. Сүйлөп жатканда кыздын көзүнөн жаш тамчылай. Эгер мен аны алам деген убаданы азыр берсе, ал бүгүнкү түндөн тартып менин аялым болорун кесе айтты. Кыздын сөзүнүн кыясына караганда, мына бул 3 бөлмө үй. Анын ичиндеги дүнүйө мүлктүн ээси мен болуп кала берсе, ал биздин элдин аялдарынын салты менен тартынбай эле улам бала төрөй берерин да жашырган жок. Мына ушул жерден каным кайнап кетип, бүгүндөн баштап биз эрди катын катары баш кошуп, эртеси эртең менен ЗАГСка барып, күбөлүк алаарыбызды так айтып салдым. Кайрадан кучагыбыз бирикти. Шашпа. Бардыгы өз эрежеси менен болсун. Ал чыныгы үйлөнүү дасторконун даярдоого киришкенде, мен эшикке чуркап чыгып, оттой кызыл гүл кучактай шампан көтөрүп кайра келдим. Силердин элдин салты боюнча шейшептер апапак, таза болсун деп кыз төшөк салып коюп, биз шарап ачып, бийлеп иче баштадык. Бир окумда Люда таптакыр алдан тайып, дене кумары ойгонгондо чыдабай кеткен ал ваннага кирип кетип, жуунуп чыкты да жылаңачтана төшөккө кирди. Мен дагы ваннадан чыгып, төшөккө кулаганымда кыз чыңырып жиберди. "Тетиги кызыл көйнөк кыз ким?" дейт эшикти көрсөтө. Кыз көрсөткөн эшик жакта эч ким жок болчу. "Коркпой, эч ким жок" деп аны кучактай бергенимде, Люда мурдагыдан бетер чыңырды. "Тигине сенин жаныңа келип жатып алды" дейт. "Ой, жанымда эч ким жок" десем да ишенбейт. Мен таң калдым. Терезеден айдын нуру өтүп, үй ичи жарык эле. Мен туруп барып электрди жандырдым да үйдүн ичин тинтип чыктык. Ким болмок эле? Тим эле шампанга мас болуп калды дейин десем, анча деле ичкен эмес. Биз жарыкты өчүрүп кайра жатканыбызда Люда да кыйкырды. Мынакей, карасаң, сенин жаныңда жатат" деп туйлайт. Кыз жинди болуп кетеби деп өзүм корктум. Кайрадан жарык күйгүзүп, столдун четине барып отурсак, кыз мени кучактап, төшөккө электрди өчүрбөй эле жата беребиз деп өтүнөт. Мен керебетке биринчи жатып, Люданы өзүмө тарттым эле, жатканы келатып, "Тигине турат" деп эшик жака сөөмөйүн кезеди. Ордубуздан туруп экөөбүздөн кийинип болуп, "Кандай кыз экен ал?" деп сурасам, сүрөттөп берди эле, баягы кызыл көйнөк Азезилдин дал өзү. Ошондо гана Арутайдын илгерки айтканы эсиме түштү. Чын экен да. Жөн эле дөөдүрөгөн ой жоруу эмес. Демек ал мени сыйкырлап, өзүнө жипсиз байлап таштаган тура. "Мен сиз эч качан бактылуу болбойсуз. Үйлөнөм деп аракеттенбе. Мен сенин тагдырыңмын." Ойлой келип, менин заманам тарыды. Людага кызыл көйнөк шаман кыздын тарыхын айтпадым. Коркпой эми. Мындан ары кызыл көйнөк сага көрүнбөйт.
Мен сага башка катылбайм. Сыяк экөөбүз баш кошпой калдык окшойт, деп күлө жооткоттум. Ну и что, если это судьба, деп Люда мени кучактап койду. Экөөбүз бир эле бөлмөдө эки бөлөк уктадык. Кызыл көйнөк мурдагыдай Люданын тынчын алган жок. Эртеси мен эрте туруп кетип, ошол бойдон орус кызга жолободум. Ал дагы мени ээрчип, акмалаганын токтотту. Ишенсеңер койсоңор өзүңөр билгиле досторум. Ошондон кийин кызыл көйнөк шаман кыз өзү эскерткендей, менин тагдырым сыяктуу күнүмдүк турмушума аралашты. Кээде чарчап келип уктайын деп көзүмдү жумсам, жаздыгымдын жанында тирмейип тиктеп отургансыйт. Көзүмдү ачсам көрүнбөйт, үн катпайт, көңүлү суз. Аны ойлогон сайын элге барып, шаман кызга жолуккандан кадимкидей чоочуйм. Жанага жолугуунун да кажети жок болчу. Канткенде ал сыйкырчыга барып үйлөнөт элем. Ошонун салдарынанбы, эл жерди да сагынбай, Кыргызстанга да баргым келбей калган. Саат баскан шаман кыз түнкүсүн гана кээ кезде мени ээрчи, көңүлүмдү алакты кылганы менен ишиме эч жолтоо кылган жок. Кайра ал мага жардам эткендей, Сибирь, Алтай темасы боюнча иштеген илимий эмгектерим эч жолтоолукка учурабай, профессор деген наам алдым. Мени бир катар атактуу университеттер атайын лекция окууга чакырышты. Ал тургай Сибирь эли жана шаманизм деген монографиям чыккандан кийин мен чет элдик университеттерге чакырылып лекция окудум. Бир катар университеттерди илимий кеңешине мүчө болдум. Кызык жери, мен ошол кезде Сибирь Алтайды көрбөсөм эңсеп да калчумун. Сөздүн төркүнү эми шаман кызды эстесем, ал мени илимий иштеримде колдоо көрсөткөнүнө нактай ишендим. Кала берсе анын мага зыян кыла турган деле жөнү жоктой. Бир гана анын мага кылган кыянаты мен таптакыр үйлөндүрбөйт окшойт деп калдым. Анткени накта көңүлүм менен мына ушул ургачыга баш кошом деп ойлодумбу, ал дароо эле максатка жеткирбей жатак чыгарат. Көрүнбөгөн сыйкырчы шамандын ал кыянаттыгын мен айдан ачык түшүнүп калгам. Себеби дегенде, ошол жылы Сибирге барып, мен үйлөнөм деген дагы бир үмүтүм таш капты. Ошол жаз айында Красноярск шаарына барып, Токмок мейманканасына токтогон болчумун. Шаар байыркы Кыян дарыясынын боюнда, кечээ эле казак-орустар тарабынан курулса да, шаардын чет жакасы, ал тургай область аймагындагы жер-суунун аттарынын көбү илгерки эле кыргызча аталышы менен калыптыр. Мейманкананын бет маңдайындагы жака бели көгүш карагай чер, жыш өскөн жапыс тоонун аты да Токмок. Тоонун этеги кызыл аска, кызыл чап. Азыркы Енисей дарыясы тоонун түбүнөн агып өтөт. Шаардын эзелки тургундарынын арасында атамзаманда чокунуп, орусташып кеткен Алтай төлөстөрү анда-санда учурайт. Менин баргандагы негизги максатым алардын түпкү дин ишенимине байланышкан энчилүү киши аттарын, архивдеги нике актылары менен ЗАГС биликтерин иликтеп, жер-суу аттарынын Кыргызга тийиштүү жагдайын териштирүү болчу. Красноярскиге келгендеги максатым оңунан чыкса, тоолуу Алтайга аттанмакмын. Ошентип, командировкада жүрүп, тагдыр буйрудугу Айтор кызыл көйнөк кызыл гүл менен кайрадан жолуктум. Эртең менен шаарга чыкмакчы болуп, автобус күтүп турсам, чоң жолду туура кесип, мени көздөй кызыл көйнөкчөн Арутай келатат. Бир аз толугураак, көкүрөгү нык, дене бою чыйралып, жетилип дегендей баралына келип калганы менен илгеркисиндей эле ачылган гүлдөй жодурайт. Мен демимди албай, сүйүнгөнүмөн денем чымырап, кантер экен дегендей тиктеп турам. Тикеле мени көздөй басып келип, тааныбаган адамча комайыраак четтей туруп калды. Ичинде өкүнүч калган экен деп өзүмдү жооткоттум. Анан калса ошончо жылдан бери кабар албаган өзүм күнөөлүүмүн да. Чыдабай кетип жанына жетип бардым да, Арутай, тааныбай калдыңбы? Деп кечирим сурагандай жалбоорудум. Кыз мени таңыркай карап алып уялыңкы жылмайды. Арутай, бул менмин, тааныбай турасыңбы? Сиз мени кайдан билесиз? Дейт таңыркап. Мен үстөккө боздок сурап ийдим. Арутай, мен Кадыржан эмесминби? Эмне тааныбай турасыңбы? Менин Арутай экенимди сиз кайдан билесиз? Мен Кадыржан эмесминби? Кыз мага кыргызча жооп берип жаткансыганы менен анын тилинде алтайча чалыш бар эле. Экөөбүз кайдан жолуктук эле? Мен такыр эле тааныбай атам сизди.
деди таң калган жашыра албай. Мен кантсе да боолгоп барып кыздын менин Арутай эместигине көзүм жетти. Бирок аны түспө эле Арутайга куюп койгондой окшош эле. Атыңыз Арутайбы? Ооба. Мен билген Арутайга коёндой окшош экенсиз. Сиз кайдан келдиңиз? Москвада жашайм. Мен Алтайкамын. Кыз мени дагы эле таң кала тиктеп туруп, кайдан билесиз менин атымды? Деди. Кыргызстандык бир кызга абдан окшош экенсиз. Мен Кыргызстанда эч болгон эмесмин, бирок атымды кайдан билесиз? Ал кыздын аты да Арутай эле. Караманча окшош эки адам болбойт, деди философиялык ой жоруу менен. Анын үстүнө атыбыз да окшош экен. Рас, анын аты да Арутай эле, бирок өтө окшош экенсиңер. Менин ата-энем Алтайдан башка жакка чыккан эмес. Анын ата-энеси да Кыргызстандан бөлөк жакта болбогон, бирок уруусу Төлөстөр. Кыргызстанда Төлөстөр барбы? Ооба, Кыргызстанда Төлөс деген уруу бар. Мындан 300 жыл мурда Сибир Алтайдан ооп келишиптир. Баса, мен да Төлөсмүн. Арутай экөөбүз абдан окшошпузбу? Тим эле куюп койгондой. Силерде уруу барбы? Бар. Биздин сөөк ит кулак шаман деп аталат. Арутайда ит кулак шамандын тукуму. Түбү Чулум Кашкадан. Чулум? Биздин да ата-бабабыз Чулум. Но это какая-то мистика, деди таң калган жашыра албаган кыз. Бул өзү чын эле мистикага окшош эле. Мындай төп келүүгө мен өзүм да таң калдым. Экөөбүз ал күнү кечке чейин бирге жүрдүк. Мен иштин баарын жайгаштырып коюп, кемеге отуруп алып, эни-сей бойлодук. Кучакташа сүрөткө түштүк. Айтымында Арутай эрге тийип, тез эле ажырашып кетиптир. Бияктагылардын эркектери бүт эле ичет экен. Аракка уугуп өлүптүр ери. Арутай өзү Тоолуу Алтайда мугалим болуп иштеп, бул шаардагы институтта сырттан окуурун айтты. Сөзүнүн арасында алардын тукумдарында деле шамандар көп болгонун билдим. Кечинде келин мени менен мейманканада калып калды. Иши кылып бул 25ке жаңы толгон келиндин жаркын мүнөзү, жароокер илеби жана анча экиленбей эле эркектин эркине тез көнүп берген элпектиги мага аябай жакты. Көбүнесе экөөбүз эне тилибизде, ал алтайча, мен кыргызча сүйлөп, кээ бир түшүнүксүз сөздөрдү тез эле таап алып жаттык. Алтай Төлөс тилинин курамында моңгол, тибет сөздөрү басымдуу болсо, адегенде Куран аркылуу фарс, араб тилдеринен кыргыз тилине кирген көп сөздөрдү Арутай анча түшүнө албай, акыры 3 күндүн ичинде экөөбүз бир улуттун тукумдарындай өз ара толук түшүнүшүп, сүйлөшүп калганбыз. Мен Арутай аркылуу Сибирдеги шамани дини туурасында көптү билдим. Анан да экөөбүздүн тең алыскы тегибиз Чулум Кашкадан чыкканын эстей, мен анын сол далысы менен сол бутунун үстүн карай коюп чочуп кеттим. Шумдугуң түшкүрдүкү. Бул Алтайлык Арутайдын да сол далысы менен сол бутунун үстүндө меникине окшош, жүгөрүдөй кара калы бар болуп чыкты. Биздин түпкү аталарыбыздан бери келаткан табигый калдын тарыхын айтып берсем, ал дагы ит кулак шамандын тукумдарынын баарында өзүнүкүндөй энчилүү калы боло турганын ырастап, таң калганын жашырган жок. 3 күндөн кийин Алтайлык Арутайдын чоң шаардагы жумушу аяктап, эли жерине кете турганын эскерткенде ичим тыз эте. Мен дагы кошо барсам болобу деп өтүндүм. Арутай сүйүнүп кетти. Ошол кезде Алтайга жаңыдан баар кирген учур эле. Күн ачык, асман көк-көк. Биз Алтайдын Бөксө тоолуу этегине жеткенде, карагайлуу токол тоолордун кокту колотторунда, чокусунда агыш, суйдаң булуттар оонай булоолонгон көк жашыл тарткан бейиш дүйнө кадекти арбай, жан дүйнөм жибип кетти. Алыста ак чокулуу тоолор маңкаят. Бул керемет дүйнөнү канча көрсөң, ошончолук кумарың таркабай, ажары каректи арбай берчүдөй. Манас ата туулган эзелки эски жана жаңы дүйнө теңирдин эс алчу жайы экен деп Арутай илгери бекеринен айтпагандай. Биз Алтайлык Арутай экөөбүз айыл аймагынан окчун, колоттон аккан суу боюндагы жалгыз тамга кечкурун келдик. Үйдө көптөн бери эч ким жашабаганы көрүнүп турат. Колоттун алкым жагы жалаң гана көгүш карагайлуу көк майдан төш. Туш тарабаң мүлдө эле көгүш тукаба. Айтор бул жердин сулуулугун көрүп суктангандан бөлөк сүрөттөп айтсаң эле кунары кетчүдөй. Бөлмөлөр кичинекей, устундары карагайдан согулган жыгач үйдүн ичинде төшөнчү орун, меш бар экен. Казан аякта турат.
Арутай колоттон суу алып келип от тамызды. Меш күйүп, өзүбүз ала келген тамак аш чайнап, дасторконго туздалган бадыраңдар менен кошо чыктуу алма жана консервалар коюлду. Негедир көңүлүм ушунчалык эргигендиктен өзү өлөң төшөгүмө жеткендей кызыл шараптан улам жутуп коюп, кыздын көзүнөн өптүм да сүйүүнүн кумарына алдырыппы, айтор негедир оозуман чыгып кетти. Арутай, бүгүндөн баштап сен менин өмүрлүк жарымсың. Экөөбүз баш коштук, эрди катынбыз. Ата-энең кайда? Эртең барып колуңду сурайм. Ала кетем, Москвада жашайсың. Мындан ары сенсиз күн көрө албайм. Арутай мени анча ишенбегендей жалдырай тиктеп туруп, анын кирпигинен тоголок жаш кулап кетти. Ооба, бул бактылуу адамдын көз жашы эле. Анан ордунан тура калып, мени өз колу менен чечиндирип кирди да, анан улам өпкүлөй, кумары таркабай жатканын кое кал. Бактыга тунуп, дендароо болгон биз кайрадан тамак аш жеп шарапка кирдик. Баса, суу боюндагы жалгыз тамда электр жок болчу. Иңир коюланганда Арутай шам жагып, жаңы эле отурары менен эшик чертилди. Кире бер, деп Арутай кыйкырды эле, эч ким баш бакпайт. Дагы көпкө отурдук. Түн бир окум. Кана жаталы сүйгөнүм, деп мен ага эр катары кайрылдым. Өзүмдүн да аябай уйкум келип турган эле. Азыр мой муженек, деп ал эркелей төшөк салып бүтүп, менин мойнума ак билегин артты. Ошол кезден кайрадан эшик чертиле баштады да, Арутай сыртка чыгып, кимдир бирөө менен сүйлөшкөндөй кайра кирди да, кызык, сыртта бир аял турат, кир десем унчукпайт. Сиз айткан кыргызстандык Арутайга окшош, кантип таап келди бизди? Мен жүрөгүм шуу этти, бале баскыр. Үйлөнөм деген сөз кайдан чыкты оозуман? Ичимен кейип коюп сыртка чыксам эч ким көрүнбөйт. Толгонай көтөрүлүп келатыптыр. Эч ким жок. Карачы өзүң да, деп келинди эшикке алып чыктым. Теребели жапжарык болчу. Биз үйдү айланта бастык, бирок эч ким көрүнбөйт. Мына тамашаң түшкүр. Бир аздан соң каалган ичинен бекитип алып, экөөбүз тең төшөккө куладык. Экөөбүз бек кучакташып, бири-бирибизге тим эле батталышып калган кезде, вот ана, сенин жаныңда жатат, деп Арутай кыйкырып жиберди. Келин тамдын дубал жагында жаткан. Мен башымды көтөрүп эки жакка карадым. Эч ким көрүнбөйт. Ал турсун кроваттын алдында тинтип чыктым. Кызык жери, мен өзүм илген эшик ачылып калыптыр. Таң калбаска айлам калган жок. Калганы кайрадан өз колум менен бекитип, кайрат үчүнбү, билбейм. Айтор шишедеги винодон бирди куюп, тартып ийип, шамды өчүрдүм. Арутай мага жыландай ороло, көзүн жумган бойдон башын менин төшүмө катты да, дымы чыкпай калган. Уктап калдыбы деп чачынан сыласам, дем алып коюп үшүгөндөй калчылдап жатат. Коркпо, дедим аны сооротуп. Ошол кезде Арутай мач кыйкырык салып, мына мени чымчып алды, ал мени сайгылап атат. Көзүмдү ачып башымды көтөрдүм. Үй ичинде эч жан жок. Айлам кетип шам жандырдым да, эшикти текшерсем ачылып калыптыр. Жүрөк заада болуп сыртка чыктым. Ай жапжарык. Деги кыбыр эткен элес көрүнбөй, токой арасынан булбул таңшыйт. Ошол бойдон эшикти үчүнчү жолу бекитип, экөөбүз төшөккө кирдик. Мынакей, ал мени муунтуп жатат, деп кыйкырса боло Арутай. Ошол кезде ай булутка кирип, айлана караңгы тартты. Эшик дагы ачык экен. Бул түнү тынчалуу уктабасыбызды сезген мен кийине баштадым. Арутай да кызыл көйнөгүн кийип, бети башын ушалай эшикке чыкты. Мен аны ээрчий чыктым. Ай капкара булутка кирип, жамгыр жыттанып, төмөндөн туман жылып келаткансыйт. Мен Арутайды жалгыз калтырып, үйдөн үшүбөсүн деп чапан алып чыкмакчы болуп кирип кеткем. Айланайын Кудай, Арутай чыңырган бойдон сууну көздөй качып баратат. Анын артынан тызылдай кууп, экинчи бир кызыл көйнөкчөн аял баратканын көрдүм. Экөө аяк улаш, биринен сала бири тай күлүктөй безүүдө. Мына ушул кезде жамгыр көнөктөп куюп жиберди. Мен дагы алардын артынан чуркадым. Кудай урсун, ошол кезде менде коркуу деген караманча жок эле. Бирок таң калганым, кимиси чыныгы Арутай экенин ажырата албайм. Ошол кезде күн катуу күркүрөйт. Тим эле жер жарылгыдай тарса-турс эте. Чагылгандын иреңдеген оту куушкан эки кызыл көйнөкчөндүн үстүнө түштү окшойт. Өлүштү деп көзүм караңгылай түшүп, өзүм да беткелди жыгылдым. Кайра араң туруп, баягы чагылгандын огу түшкөн жерге темтеңдей араң басып бардым.
өткүнөтүп, жаан сейилдей түшкөн эле. Булуттар сүрүлүп, асмандан ай көрүндү. Күйүк жыттанып, чагылгандын огу түшкөн жерге жетсем, эч ким жок. Кызыл көйнөкчөндөрдүн карааны да көрүнбөйт. Чагылган тийип өлгөн денени да таппадым. Айдын жарыгынан улам асман шаңкая түштү. Ошондо гана чагылган түшкөн жерден нарыраак каралжын нерсе көзгө чалдыкты. Колума алсам, кызыл жибек көйнөк. Бир өңүрү чагылгандын отуна өрттөнүп кетиптир. Кимисинин көйнөгү? Чыныгы Арутайдыкыбы же жалганыныкыбы? Билбедим. Көйнөктөн башка ал жерден өлүк таппай, күйүк жыттанган көйнөктү алып үйгө келдим да, шам жандырып, башымды мыкчый кейип коем. Бале басып үйлөнөм деген балекет сөздү кайдан айттым эле? Аны айтпаганда куугасыз жыргап жата бербейт белем деген ой санаадан кетпей, көпкө кыймылсыз отуруп, анан шишедеги винодон керилте жуттум да, эмне болсоң ошол бол дегендей шамды өчүрүп, көзүмдү жумдум. Көзүмдү жумсам эле жылдыз жайнаган асман, анан жылдыздар заматта бет алдыма келе калып, мени тиктеген эле түмөндөгөн көздөрдү көрдүм. Ошолордун ичинен бир жылдыз маңдайымда тура калат. Карасам эле Арутай мени жалдырай тиктеп унчукпайт. Кайсынысы дейм түкшүмөлдөй. Байкасам, баягы 16дагы Наристе Арутай экен. Ошол түнү өзү айтпады беле? Кааласам көз ачып жумганча Алдай тоосунун үстүнө учуп чыгып барып, рахаттана эс алып кайра келем деп. Мен азыр анын айтканына ишендим. Аңгыча ошол көп жылдыздан бөлүнүп, кара ат минген кара киши мени көздөй учуп келатат. Колундагы камчысы соймоңдогон бир кулач кара чаар жылан. Мынакей, мени көздөй тап берип, койнума жылан ыргытып кетерде, негетир Теңирге жалынып, келме келтирип жибердим. Ла илляха иллаллах, Мухаммед Расулаллах. Келмени 3 сыйра кайталап жибергенден кийин, ошол замат жылан камчыланган каратчан дароо жок болду да, бет алдымда ак куласын минип, башына зоотун кийген Манас атам пайда болду. Жөн турбай күлүмсүрөй, мени коркпо дегендей кубаттап, жаныма кубат болду. Жүрөгүм ордуна келип, көңүлүм тынчый, келмени улам кайталадым. Баса, мен мурда эч качан Курандын сүрөсүн, башындагы ыйык аятты билбей турганмын. Азыр аны Кудай өзү эсиме салып, Кудай бар, ал жалгыз. Кудайдан бөлөк Кудай жок. Мухаммед пайгамбар анын элчиси деп өзүмчө улам кайталоодомун. Ан сайын Манас атамдын ажайып ак кулачан ажары көз алдыман кетпей, көшүлгөн бойдон уйкуга кирдим. Эртең менен көзүмдү ачсам, мен жамынган жууркандын үстүндө, жүрөгүмдүн тушунда бир кулач аппак жылан оролуп уктап жатыптыр. Мен жыланды чочутпай, акырын ордуман туруп кийинип болгондо эшик кагылды. Кары да эмес, жаш да эмес, эркек же кемпир эместиги билинбеген, үксүйгөн бирөө баш бакты. Ал мени үңүрөйө тиктеп туруп, түндө бир ажалдан калдың, эми бул жерден тезирээк кет, деди да, бир жак өңүрү чагылган отуна өрттөнгөн кызыл көйнөктү жыттап туруп, сен өзүңдүн ак диниң сактады. Ошол ак динден айрылба, деп насаат кылды. Мен кызыл көйнөк кимдики деп сурай албадым. Бул шамандын түрүнөн улам 6 айлык Арутай аман калса керек деп ойлоп койдум.